Кагылып кетейин. Сен колуңду сууга салба да. Колуңа суук тийсе, балага зыян да. Ой, жок, апа, аз эле идишкен го, жукпай берем. Аз болсо да. Сен жаман оюңду ойлоп атасың да, мен үчүн келди деп. А сен үчүн келген жокмун. Сен эмес, мен балам үчүн да келген жокмун. Мен шордучу неберем үчүн келдим. Ошону билип ал, уктуңбу? Жаман. Апа, биринчиден, сизди эч ким чакырган жок бул жака. Экинчиден, биз Эркин экөөбүз бөлүнүп, ушул жерде өзүбүзчө жашайлы деп келгенбиз. Сиздин небереңиз бул менин балам. Анан бул менин үйүм, менин кир идишим. Анан муну өзүм жуймун. Динка! А? Барага кагылып кетейин. Барып телевизор көрүп эс алчы. Ич жакты өзүм эле жууп коеюн. Барага.